Милициянын лейтенанты Адилет Акыналы уулу окуусун ийгиликтүү аяктап, Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдогандын колунан диплом менен сертификат алды. Ал үчүн бул чоң сыймык. Биз менен өзүнүн ошондогу эмоциялары менен бөлүштү. Буюрса бул жакта бир жылдан бери окуп атабыз. Ошонун окуунун негизинде экзамендерди жакшы тапшыргандарга, окууда жакшы көрсөткөндөргө Түркиянын президенти тарабынан диплом жана курсту аяктагандыгы үчүн, ийгиликтүү аяктагандыгы үчүн диплому жана сертификат айырылды. Ошол мага да буйруктур, мен дагы алдым. Анан аны алып атканда кандай эмоция болду? Сонун эмоция болду. Кыргызстанды бир тарабынан жакшы жактан таанытып атабыз. Буюрса Кыргызстандын өнүгү, Кыргызстанды биз дагы өнүктүрөбүз депчи. Сонун эмоция болду. 5-6 секунд болду. Ошондо канча десем, бир 23 жылдык өмүрүм көз алдымдан өттү. Бардыгын бир аз сүйүнүп ичимден жакшы эмоциялар болду. Кудайга шүгүр. Адилет Акыналы уулу Анкара шаарындагы полиция академиясынын базасындагы полициянын жетекчилерин даярдоо боюнча магистратура программасынын негизинде билим алып жатат. Жараткан ийгиликтери үчүн Түркиянын президентинин колунан диплом алса, атинеси ага ыраазычылык билдирген. Келгенден кийин мен ойлодум, ушуну бүтүрүп эле кетсемби деп дагы ойлондумчу. Анан жок, эми ушунча келдик, жашбыз, жаш кадр Кыргызстанга керек, билимдүү болуп кетейин деп аракет кылдым. Анан аракет кылдым. Кийин бул жакта дагы башка бөлүмгө неме чыгып калды, конкурс болду. Анан ошого катышып, экзамендерден катышып, Кудайга шүгүр, билим деңгээлим жеткен, экзамендин кабыл алды, анан калдык. Буюрса дагы 2024 жылдын жай мезгилине чейин бул жакта болуп, окуубузду дагы жогорулатабыз. Өзүнүн окуудагы жетишкендиктери жана эл аралык аренада өз жөндөмдүүлүгүн жогорку деңгээлде көрсөткөндүгү үчүн Анкара шаарындагы президенттик резиденция 2022 жылдын 1 ноябрында бүтүрүү аземинде Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдоган тарабынан окуусун ийгиликтүү аяктагандыгы тууралуу диплом жана сертификат ыйгарылды. Кыргыз милициясынын деңгээлин үлгүлүү жана жогорку деңгээлде көрсөткөндүгү үчүн милициянын лейтенанты Адилет Акыналы уулуна ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой эле окуусун ийгиликтүү аяктагандыгы үчүн чын жүрөктөн куттуктайбыз. Адилет 1999 жылы Баткен облусунун Баткен районунда туулган. Буга чейин Баткен райондук ички иштер башкармалыгында балдар менен иштөө боюнча инспектор кызматын аркалап келген. Анын мекенибизге кызмат кылуу менен генерал наамына жетем деген аруу тилеги бар. Буйруса дагы 2 жылдык окуусун аяктап, өлкөбүздүн жүгүн көтөрүүгө даяр. Келечек жаштарын билим алууга жана патриот болууга чакырат. Жалпы эле келечекте баардыгында эле ар бир адамда максаты бар. Менин максаттарым буюрса Кыргызстанда кайтканда билимдүү болуп, дагы дагы өзүмдүн жөндөмдүүлүгүмдү ачып, анан Кыргызстанга барганда жалпы ички иштер органдарында иштеп, ошондой эле колдон келсе буюрса иш тажрыйбаларым өссө, өнүксө, татыктуу болсом Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинде жетекчилик курамда иштегим келет. Мындай эр азаматтарыбыздын катары Нелеман Жунушалиев толуктайт. Ал үчүн мекендин тынчтыгы жана элибиздин бүтүндүгү башкы орунда. Буйруса алдыда жакшы пландары бар. Жаштар күнүнө карата ага ыраазычылык каты берилди. Товарищ полковник, ни сантиметра им не отдадим. Наши бойцы до конца стоят. Кечеле айтылды. Эртең 13 ноябрда ыраазычылык кат берилет. Ошого бактылуумун, кандай айтсам. Очень рад, Дэнди. Хотел бы выразить огромную благодарность бүт Кыргызстан жашаган элге. Чоң ыраазычылыкты билдирем. Ушул поддержкага, ушул материальный, моральный помощта анын жаштар күнү менен куттуктайм. Урматтуу жаш муун өкүлдөрү, силерди жаштар күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Дүйнө жүзү ушунчалык тез ыргакта өнүгүп, технология, инновация жана башка тармактарда күнүгө болуп жаткан жаңылануулар, өзгөрүүлөр менен кошо жаңы чакырыктарда чыгып жаткан маал. Мына ушундай кырдаалда Кыргызстандын жаштары улуттук кызыкчылыкты алдыга коюп, өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн бир максатты көздөп, ар тараптуу далалат кылып жаткандыгы кубандырат. Жаштар биздин негизги таянычыбыз жана бөксөргүс байлыгыбыз деп билем. Кечээ жакындагы Баткен окуяларында жаштыгын мекенчегине арнап, берген антына бекем туруп, өлкөбүздүн эгемендиги үчүн өмүрүн аябаган жоокерлерибиздин эрдиктери эч качан унутулбайт. Деги эле өлкө башына кандай кыйынчылык түшпөсүн, атамекендин жеңилин жерден оорун колдон алган жаштарыбыз четтен чыгат. Дүйнөнү каптаган коронавирус апатында, Баткендеги куралдуу кагылыштарда, социалдык курч көйгөйлөрдү чечүүдө жана өлкөнүн башына түшкөн башка мүшкүл иштерде биздин жаштарыбыз кыргыз элине арка бел болуп беришти. Мындай жаштары бар кыргыз эли эч качан башын жерге салбайт.
Белгилей кетсек, 13 ноябрь жаштар күнү өлкө келечеги жаштардын колунда. Канчалык патриот жана эмгекчил болуп тарбияланса, өлкөнүн эртеңи бар. Айсалкын Нурмат кызы, Үсөн Камчыбеков, 7-канал үчүн. Үлгөн.